9 жаштагы мектеп окуучусу туулган күнүндө президенттен белек алды. Ош шаарындагы 3-чү класстын окуучусу Элнура Эсиналиева туулган күнүндө президент Алмазбек Атамбаевдан аквариум балыктарын белек алды. Президенттин белегин 16 августта Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев тапшырганын мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Элнура Эсеналиева мындан 20 күн мурун 13 августта болчу туулган күнүндө президенттен белек алууну каалап, кат жиберген. Кызым сыналгы көрүп отуруп президентке кат жөнөтөлү деген оюн айтты. Анткени 13 август кызымдын туулган күнү эле. Катына аквариум балыктарын белекке бериңиз деген каалоосун жазып, мен аны жөнөтүп койдум. Өлкө башчыбызга ыраазычылык билдирем. Кубанычымда чек жок, дейт апасы Эсеналиева. Ал эми кичинекей Элнура аквариум балыктарына көптөн бери кызыгып жүргөндүгүн, кыялын өлкө башчы орнотуп, туулган күнүнө күтүүсүз белек кылгандыгы үчүн кубанып жаткандыгын кошумчалады. Кичинекей Элнуранын президенттен белек алып кубанып жатканына чек жок болсо керек. Балким мен дагы белек алгым келет. Балким урматтуу көрөрман, сиз дагы президенттен, улуу урматтуу президентибиз Алмазбек Атамбаевдан белек алгыңыз келет. Президенттен белек алган кандай сонун? Биз дагы кат жазат окшойбуз. Биздин каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар жана ошондой эле комментарий калтырыңыздар.